Орусияда тил сынагынан өтпөй калган мигранттардын балдарын үйүнө кайтаруу сунушталды. 3 раза. Не получилось, едешь домой, ждешь родителей дома. И точка. Орус мектептеринде окуу үчүн тил сынагынан 3 жолу өтпөй калган мигранттардын балдары мекенине кайтарылышы керек. Мындай пикирин Мамлекеттик думанын эмгек жана социалдык саясат боюнча комитетинин башчысы Ярослав Нилов ТАСС агенттигине берген маегинде билдирди. Депутат мигранттардын балдарын бала бакчаларда жана мектептерде акысыз окутууну жокко чыгарган мыйзам долбоорун Мамлекеттик думага киргизүүнү демилгелеген. 1000 баланын ичинен 30 бала гана тесттен өткөн кайгылуу статистиканы көрүп жатабыз. Айрымдары Орусияда мыйзамдуу жашоого укугу жок болсо, кээ бирлери документтерин толтура албай же сынактан өтө албай калышты. Бул Мамлекеттик думанын депутаттары мигранттардын балдарын текшерүү зарылчылыгы боюнча мыйзамды иштеп чыгып, кабыл алуу менен туура чечим кабыл алганынан кабар берет. Эгер муну ишке ашырбасак, биздин окуу жайлардагы окууга жөндөмсүз балдар мугалимдердин жүгүн арттырып, жалпысынан орусиялык балдардын билим деңгээлин төмөндөтмөк, деди ал. Наших граждан. Потом наши дети не могут сдать ЕГЭ и ОГЭ. Почему? А потому что отвлекаются преподаватели, потому что... Орусияда 1 апрелден тарта мигранттардын балдарын мектепке кабыл алууда орус тилин билүү деңгээлин текшерүү башталган.